Манты номер один деген жер. Не сахар долбоорун көрүп эле атасыздар да. Нан кескен жериңер болбойт экен. Тетиги сыгырасыздар. Не сахар берүүчү Умар Даданов. Мактар тарткыч. Булар азыр тазаланат да? Болушунча таза кармайбыз. Ушул жерде мына манты номер один деген жерди өзүңүздөргө көрсөттүк. Баягыдай эле, достор, өз бааңыздарды өзүңүздөр бересиздер. Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Кандайсыз? Жакшы. Жакшысызбы? Ден соолугуңуз. Ассалому алейкум. Саламатсыздарбы? Кандайсыздар? Не сахар берүүчү Умар Даданов. Биз сыйра көрүп коелук дегенбиз. Вот да. Халат, бахила эчтеке жокпу? Өзүңүздөр эмне беш форма жүрөсүңөр? Форма менен. Саламатсыздар. Кандайсыздар? Мен жазып алышып керек. А бияктын үстү эмне? Жатасыңарбы? Так, тарткычы. Экинчи этаждан баштап бияк ремонт болуп келатат. Биз көрсөңөр болот, ремонт болуп келатат үстү. Ушу жагыбыз калганда ремонт. Нанды каяктан жасайсыңар? Бишкектен алабыз. Кайсы немеден? Бишкектенби? Немеден? Рейхадан. А бул лепешканы берден алабыз. Экинчи этаждан баштап ушул жер калды да ремонт. Жок, түшүнүп атам, бул жака мен такыр келе элекмин да, мисалычы. Ошондо сиздер бул жактын хозяиндерисиңерби? Мисалы, такыр келе элекмин да биякачы. Эмне үчүн келе элекмин? Анткени Не сахар долбоорун көрүп эле атасыздар да. Ооба, көрөбүз. Анан чыгып атат, мындай, как говорится, жанагындай бир бизди көрүп мындай үлгү алып, ошентип оңолуп келатат деген ойдо. Жаңы полный жасап келатабыз. Ремонт. Жакшы. Ишенбесеңер, болсоңор болот, экинчи этажда ремонт болуп бияка келатат. Жакшы, жакшы. Бирок бул жериңер деме? Нан кескен жериңер болбойт экен. Болбойт, ооба. Бияк складпы же нан кескен жер болуп калат экен да. Барыбыз. Тетиги сыгырасыздар. Көгөрөт да, бияк суук, 50 градус болот. Вытяжка болуш керек ошончо. Жок, бул жак өзү неме. Жок, ремонт кылсаңар көгөрбөйт да. Мына үстүнөн. Андан кийин же анда деле көгөрөрбү, ремонт кылгандан кийин. Деле көгөрөт. Бүт кылып келатабыз ремонтчу. Ошондо да көгөрөт да, бир суук да аябайчы. 50 градус суук болот. Биз мына жерде жылда неме кылабыз да, өткөндө биз ошону жанагы немени тартып атайын көрсөткөнбүз. Жана вытяжной системанычы мурунчу ошондойлорду коюш керек да. Ошондо көгөрбөйт. Ол комнатанын ичи дем алат экен да. Ошондо көгөрбөйт. Келген жокпуз да атайынчы ушул жакачы. Иштеп алышсын, неметип алышсын, оңолуп алышсын деген ойдо менде делечи. Мен да тиги бизнесмендерди жаңы иштеп ушул силер деле акча табайын деп жүрөсүздөр да. Ошентип атсаңар келип бизнесиңерди бузайын деген оюбуз да жок биздинчи. Менин кухнямды кышында, кычыраган кышта жазаттым да. Көрөм да, кой келип калбасын деп, могу жакта кухнялар кышында еще жазалганда кышындагы уже некачественный болуп кафелдерим сынып атат да. Жазатып аракет кылып атам да ошол жактын баардыгын. А мен бул жакта эми иштеш кыйын да негизичи. Анан кийин тапкан акчабызды влаждетип, ишенбесеңер экинчи этажга даже жумушчуларга условия түзүп, анан ушул комнатабыз калды да кыла элекчи. Бул жерибизчи. Жатып кетип иштешет. Бу жерде жатып иштешет. Бир айлап жатып иштешет. Жакшы. Жакшы. Анан ушул жерин айтып атасыздарбы? Ооба, булар кышында ремонт кылганбыз, еще мына кышында бир эле жылда могу жер кышында могу жер көрүнөрбү көгөргөнүн. Анан ушул жерде кылышат да, мына суук да, могу жактан көгөрүп кетет да. Анан кафе кылып кетатабыз. Саламатсыздар. Кандайсыздар? Бул жак сонун болуп коюптурсуңар, э? Айтып атпаймынбы, жаңы алдык да жасап келатабыз. Сонун болуп калыптыр бул жак. Аркасынан ушул жакта. Жок, анан тетиги нанды эмнеге аяка коюп атасыңар? Бул жагыңарда ушундай кухняңар бар болсо. Жок, жакшынакай кухняңар бар турбайбы? А тиги нанды аяка койбой эле коюңуз. Зачем? Бир комнатаны. Газ баллон чыгарып коюңуз. Сынып уже. Сыртка. Бул жагына. Жаңы салып атабыз бияка. Жок, газ баллон чыгарыш керек да. Жарылып кеткенге эч ким кепилдик бере албайт да. Тиги мойканы, биякты эмнеге таштап кеттиңиз эле, байке? Биякты. Бузулуп калып, азан бузулуп калган. А бул неме да? Тоңуп калып, суу соргучту сорот да бул, э? Мондайынан жабылган болчу, анан суубуз тоңуп калып, айла жок, кайта буздук дагы, мондай кылып койдук. Эми бияктын суу самыр суунун билесиңер да, аябай кыйын да. Полный жазылган болчу. Мондай коробка кылып. Мына жака жеткенге туура келди. Бул ошондо азыр мойка, э? Мойка. Мойка мына бияка. Бияк мойка, а бияка жанагы жаман суулар төгүлөт да, сливке кетет бияктан. Канча убакытта жасайм дейсиз? 2 айда полный тазалап калабыз. Кудай буюрса, келем мен 2 айда. Жакшы, сонун кылып коюптурсуз, аракет кылыптырсыз. Эми алып эле сразу мындай жер кылыш кыйын экен да, буюрса, кызмат болот. Жакшы, булар азыр тазаланат да, э? Ооба, кайнайт да бул. Анан неме, эшиктен лай төбөлөп киребиз, но колду жууп берипчи невозможно да, тим эле таптаза кармаганчы. Эми суу самырдык ушундай экен да, трассадан тиги асфальтке төбөлөп кирбейт экенсиң, болушунча таза кармайбыз биз. Караңызчы, байке, халатым жок, ушул жерге киргим келбейт да. Мисалы, могу жер таза экен да, анан халат коюп коюш керек да негизи. Бул жакта да газ баллон турат, э? Бизде эми кышында газ баллон эшикке. Чоң бочкага суу тошуп атабыз, эшикке коюп, ошол жактан полный тартып келебиз. Эшикке баллон эшикте турган нерсе болбойт экен бизде. Суукта бул эшикке койсоң барго, тоңот, күйбөйт да газ. Ошондой. Помещение жасап же мындай сыртына бир нерсе кылыш керек. Баары болот. Газ баллонго сүйлөшүп алып, газ баллон менен келет да, мындай бүт баягы электрический. Эми анын баары акча экен, ал деле бир талай акчага. Кудай сактасын, бирок жарылып кетсе, угуп атасыздар да канча жарылып аткандарын. Булардын үстүнө май чачырайт, бияктан тамак жасап, мына уже и так деле үстү май экен, так көрчү. Анан могу жердеги самсаларыңар турбайбы, эжеке? Ошолорго да айта кетейин. Бул самсаларга, эже, сизге эже, үстүн неметип коюшуңуздар керек да, жаап коюшуңуздар керек да пленка менен. Ысык келди азыр, анан кийин бир аздан кийин жаап. Сиз, мисалы, дем алып атасыз, андан кийин тияктан элдер алып атат, мисалы, может, чүчкүрүп каласыз, ошондой сыяктуу да. Муздатса, тияктан муздатып туруп, андан кийин коюп койгула. Акчаны болсо отдельно башка жака коюшуңуздар керек да, ошол нерсени. Эми кемчилик болот экен да. Ооба, ошону айтам да. Анан могу жерден бул наныңарды мына ушул жерден эметпегиле, кылбагыла нанды. 2 айдан келсек. Умар, ушул негизи жүрөгү өтүп болчу. Анан ремонт келатканда эми баары неме кылабыз деп отурабыз, даже контейнерлерибизге чейин бар нан салганчы. Бул нандар да ысык келди да азыр. Сиздин атыңыз? Мээрим. Мээрим эже, сиздики? Бактияр байке. Ушул жердин немелери эйде. Все, тогда сүйлөштүк анда. 2 айдан. Келебиз буюрса кайра. Достор, биз азыр Суу Самырдабыз. Суу Самырдагы ушундай Париж деп коет экен ушул жерде. Бул жактан Ошту көздөй, ушул биздин түштүк тарапты көздөй кетип баратып же Бишкекти көздөй кетип барат, ушул жерден токтоп тамак жеген жайлар абдан көп экен. Анан ушул жерде мына Манты №1 деген жерди өзүңүздөргө көрсөттүк. Аракет кылып атышыптыр. Баягыдай эле, достор, өз бааңыздарды өзүңүздөр бересиздер.